Арыстандын тайы. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн мына Төш-Кутчу жеринде ушул арыстандын тайын тартып атам улуттук спорттун экинчи каналына. Анда эмесе видеону толук көрүп, каналды колдоп, катталып, лайктан басып, жакшы ой пикирлерди жаза кеттиңиз. Ат ээси Арыстан жанымда турат. Кел, Арыстан иним. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тайды тааныштыралы, каяктан келген, кандай? Тайдын жашы кунанга эм өтөт, ака. Ачыдан келген, энеси дакан деп. Өзүнүн ачыдан келген. Келгенибизге бир жумача болуп калды. Атасын көргөнсүң, көргөн эмессиң? Атасын көргөн эмесмин, энесин көргөм, сары бий. Дакандан деп келген. Анан ичинде эм сүрөтүшөт. Жакшы экен, мингиби, иним? Бир эки жолу эле минилди. Башка минилдек. Жакшы экен. Кандай? Ушу. Кылык жоругу кандай, жегени кандай? Жеп, немелерине полный жок, кылык жору эм өтө жоош, ака. Ушу 2 күн, 3 күн болуп калды, мал айдап келдик. Ошондон бери эле ачка турат, жакшы каралып каралбай эле. А мына курсактары тартылып кеткенден дейсиң? Курсактары тартылып калды, ооба. Жакшы экен. Буту кол ден соолугу жакшыбы, иним? Буту кол ден соолугуна жооп. Жакшы экен. Жакшы экен. Анан боюна да кызыгат да, Арыстан, боюн ченедиңби? Боюн ченебедим, ака, бирок бою 1,55ке барат. Барып калабы? 1,55ке барып калат, ооба. Жакшы экен. Боюн баянтип неме болбойм. Анда кандай кылабыз, иним? Тиштерин да көрсөтүп коебузбу? Тиштеринен көрсөтүп коебуз. Кана. Мына, ака. Байкаңыздар тиштерини. Кулак башын жакындан тартып берейин, мына жагын, кабагын, маңдайын. Бери кайрычы, иним. Бери ака, бери ака кайрычы. Болду. Аяк тар болуп калып атат да. Алдынан тарткан. Мынакей маңдайы. Көкүрөгү, омуроосу, төштөрү, туяктары. Мынакей. Артык туяктары. Туяктары да тумтук кичине экен. Мынакей. Ичкери жагы кабырга капышты. Иним, нары жака жетелечи. Нары ака. Ат жагын тарталы. Жетелей бер. Болду, кайтар. Буту колдорун көрүңүздөр, байкаңыздар. Жакшы экен, Арыстан. Кое тур, иним, Арыстан, кел, иним, бул тайдын баасын айталы эми, канча? Баасы ушу 170 000. Кем болобу? Кеми болот. Жакшы. Калганбыз. Өзүң да калдың. Ооба. Өзүм дагы келип, түштөрү жакшы эле болду мага дагычы. Ошого кичине тыйын керек болуп, аз маз кеми бар. Жакшы, кемитип бересиң да? Кемитип берем, ооба. Жакшы экен. Бунун ошо ачыдан туулганына бардыгына далили бар да? Далили бар анын, ооба. Жакшы. Онун далили бар. Жакшы экен. Кимге жакса, чалып байланыша бересиздер. Мен Арыстандын номурун калтырайын. Тай өзүнүн мына Жалал Абадтын эле жакын элинде, Төш-Кутчу деген жеринде турат.